Ну, почти 2 ай убактыңар бар, кыш түшкүчө. 2 айда ушул объектилердин көпчүлүк бөлүгү бүтүш керек. Эми мен баягы бүтөрөбүз деп эле, анан кийин сапатына карап, сапатына туура эмес болуп калбасын, макулбу? Жарайт. Көпчүлүгү бүтүш керек. Себеби куруп коюп, баштап коюп, таштап койбойлу да. Мына мынуну баштадыбы, Кадыр Тургунбекович, баштадыңызбы автовокзалды? Качан бүтөт? Айдын аягы бүтөт. Мына, айдын аягы бүтөт. Айдын аягы бүтөт, э. Бүтүп, ишке киргизгиле. Ушул объектилер бүткөн маалда сиз өзүңүз ар бир объектини, Нарын облусу боюнча канча объекти болуп атат? 127 объект. 127 объекттин ар бирине личный барышыңыз керек. Личный ар бир объект жазып алып туруп, срокторун жазып алып, мөөнөттөрүн баарын белгилеп, ошол барышыңыз керек, макулбу? Ошон үчүн сиз катуу иштеңиз, Нарын шаарынын мэри, катуу иштеңиздер. Мына сизди атайын ишенип, ошо Ноокенден алып келдик, Ноокенден атайын ишенип алып келдик. Ошо мен президентке айтып сурандым эле, президентибиз туура түшүндү дагы, мына сизди ушул жака алып келди. Значит, актагыла ишти. Мына иш деген ошол. Мамлекетибиздин баардык булуң бурчу биздин мекенибиз: Нарыныбыз дагы, Таласыбыз дагы, Ошубуз, Жалал Абадыбыз, Баткенибиз, баардыгы биздин мекенибиз, макулбу? Ошондуктан катуураак иштегиле.